Токой чарба продукцияларынын негизинде айыл бизнесин өнүктүрүү. Бул долбоор Жайка эл аралык кызматташуу боюнча Япон агенттигинин Кыргызстандын айыл чарба тармагын өнүктүрүүгө кошкон расмий жардамынын уландысы. Учурда Япон адистери эксперименталдык тилкелерде түшүмдүүлүгү жогору жапыз бойлуу дарактардын түрлөрүн отургузууну жана өстүрүүнү үйрөтүшүдө. Буга чейин жергиликтүү климаттык шартта мындай дарактарды өстүрүүгө мүмкүн эмес болчу. Мындан улам бир аз кыйынчылык жаралышы мүмкүн экен. Биз жергиликтүүлөр үчүн алманын, алчанын, эки сортунун жана кара өрүктүн көчөттөрүнүн жаңы түрлөрүн өстүрүүнү окутуп үйрөттүк. Көчөттөр менен камсыз кылуудан тышкары биз секторлорду кайра иштетүүнү өнүктүрүүгө жана маркетинг менен камсыз кылууга, ошондой эле продукцияны сатып өткөрүүгө жардам беребиз. Жапон менеджментинин башкы максаты сапат жагын көзөмөлдөө. Башкача айтканда, элдин сапаттуу көчөттөрдү отургузуп гана эмес, туруктуу киреше алып келүүсүнө да көмөк көрсөтөбүз. Мисалы, азыр Караколго бараткан жолдо көптөгөн жапыз дарактардын бакчасы турат. Япон адистери жергиликтүү фермерлер менен 2009 жылдан бери иштеп келет. Бул убакыт ичинде айдоо жерлерин суугаруу үчүн 6 чакырым түтүк орнотулган. Советтер союзунун мезгилинен калган Балыкчы токой чарбасындагы 100 ашуун скважиналардын кээ бирлери оңдоп түзөлгөн. Мындан сырткары япон адистери дыйкандарга айыл чарба техникасын оңдоого жардам беришүүдө. Эти саженцы выращены на... Бул көчөттөр вирустары жок, атайын зонада өстүрүлгөн. Көрүп турганыңыздардай, көчөттөр сапаттуу, жакшы өсүп кетүү мүмкүнчүлүгү да абдан жогору. Отургузулгандан кийин суу ресурстарын натыйжалуу пайдалануу үчүн тамчылатып суаруу боюнча тренинг өткөрдүк. Кандайдыр бир натыйжа чыгыш үчүн дыйкандар жергиликтүү өндүрүштөгү бардык материалдарды баштапкы этабында колдонушу керек. Ошондо гана жакшы натыйжасын берет. Балыкчы токой чарбасында болжол менен 5000 гектар жер бар, анын 1,5 миңи ижарага берилген. Токойчу Матраембек Аскаровдун айтымында өткөн жылы дарактын жапыз түрү 2 гектарга гана отургузулган. Эксперимент катары тигилген бак жакшы натыйжа берди. Апорт алмасынын да мындай эле экен, көрдүк. Жепо эрли Женева деген сортундагы алма ар бир көчөтүнөн 30дан ашык 35ке чейинки алмасын алдык. Мисалы үчүн 1 гектарга тигилсе ар бирин эметкенде 30 тоннага жакын алма алынат экен мындан. 35'ten 40'tan el eseptegende bu almaların mömelörün. 1 hektirden 30'dan aşık tonnağa yakın. Anan anısının her birini 50 somdan sat, kilogramını 50 somdan satkan dele, çakşı bir yılın içindele, çakşı düşün veriyor tatlı. Агенттиктин адистери Чүй областындагы Сыгата районунун фермердик чарбаларында үй жаныбарлары үчүн кышкы шартта тоют даярдоону, силосту туура жасоону үйрөттү. Сүт продукциясын өндүрүүдө кышкы тоюттун мааниси чоң. Анткени сапаттуу жем чөп сүт өндүрүүнү 30% чейин көбөйтө алат. Япон адистери айткандай, анын сапаты сүттүн даамы, өңү, жыты, температурасы жана кычкылдыгы аркылуу аныкталат. Мен тоютту өзүм даамдап көрөм. Эгер адамга жакпаса, анда үй жандыктарына да пайдалуу келбейт. Мындан улам бардык технологияларды туура жасасак, тоют таза жана даамдуу болот. Жергиликтүү фермерлердин айтымында тоютту даярдоо эң негизги көйгөйлөрдүн бири. Советтер союзунан кийин мал азыктары менен эчким алектенбей калды. Анын сапатын деле эчким текшербейт. С одного гектара люцерн, так скажем, да? Эгерде 1 гектар жерге беде эксек, бир жылда 9 тонна чөп алышыбыз мүмкүн. Анда да 3 орумда ушунча көлөмдөгү чөп чыгат. Эгерде жүгөрү эксек, гектарына эң аз дегенде 35-тен 50 тоннага чейин тоют алынат. Баасы да арзан. Биз алардын наркын салыштырып көрдүк. 1 килограмм силос 70 тыйын болот экен. Ал эми беденин 1 килограммы 5 сомго айланат. Мында айырма абдан чоң. Мындан тышкары япон адистери бодо мал үчүн бузулган чөптү кайра калыбына келтирүү ыкмасын көрсөтүштү. Тоютту атайын химиялык каражаттар менен иштеп чыгып, үстүн желим баштык менен жаап коюу жетиштүү. 40 күн өткөндөн кийин арпа сама андын сапаты жакшырып, аны бодо малга тоют катары кайра колдонсо болот. Рахат Жаныбекова, Болот Исаев, Диас Акимбаев, НТС.